그쪽은 그 주변 무슨 브라치카 오르다 주요에만은 오셔는 데 이사이프 바로 이사이프 Пана Чисаевдин камалышына себеп болгон видео тасмалар кимдер тарабынан тартылган? Уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү кимдер менен баш бириктирген? Бул суроолорго коомчулук эмдигиче так жообун ала элек. Ал эми Канат Исаевдин жактоочулары видео тасма атайын жасалып, эл өкүлүн буттан чалууга багытталган сценарий экендигин айтып жатышат. Если говорить спецслужба наша, что проводила негласное оперативное сопровождение по получению вот этих записей, санкции суда, и, соответственно, потом еще гриф секретности есть этому делу, то как тогда они тут же распространяют эти же записи? Для чего это делается? Для создания общественного мнения. Негатив, он всегда оставляет осадок у населения, у граждан. Даже у меня сперва реакция такая была, да не, как так? То есть человек задается этим вопросом, что происходит? Не может быть. Ах, вот какой человек. И, соответственно, потом уже публикация идет, что задержан Канатбек Исаев. То есть население уже было подготовлено морально, человек уже был дискредитирован, хотя он в настоящее время ни в чем не виновен. Акыркы учурларда Канат Исаев бийликтин туура эмес жасаган иштерин тайманбай айтып, адилеттүүлүк үчүн күрөш жүргүзүп келген. Мындан сырткары ал бийлик сүрөгөн Сооронбай Жээнбековго негизги оппонент болгон талапкер Өмүрбек Бабановду колдоп жүргөндүгү белгилүү. Ошондуктан аны саясий өңүттө камалгандыгына жактоочулар бир күндө ишенет жана мыйзамсыз камалган деп эсептешет. Албетте, бул убактысы келгенде мунун баары ачыла турган иш, мунун баары провокация экендиги тергөө объективдүү закондун ченеминде ачык жүргүзүлө турган болсо, мунун баары такталып билине турган иш. Бирок мунун баарын жаап жашырып, азыр мамлекеттик жашыруун сыр, бул мамлекеттик төңкөрүшкө арналган деп эч кимге ачыкка айтпай, чыгарбай, эч кимди жолотпой аткандагысы бул абдан кооптонууну жаратат. Бул ишти эч кимге билгизбей эле жабык көшөк артында соттоп, тергөөсүн жүргүзүп, соттоп жоготобуз деген аракет. Адистердин айтымында интернет айдыңында тараган видео аудио тасмалар кылмыш ишине негиз болуп бербейт. Анткени ал жерде бийликти басып алуу же болбосо төңкөрүш жасоо боюнча сөз жүргөн эмес. Где здесь мы видим Канатбека Исаева, что он осуществлял насильственный захват власти? Он просто в кафе сидел. Просто в кафе сидел. И в офисе сидел. Все, вот в этом кабинете он там, получается, осуществлял захват власти. Именно ему же предъявляют эти статьи Уголовного кодекса, тяжелые статьи, позволяющие убрать под арест без согласия парламента. Өлкө мыйзам талаасынан алыстап, күч органдарына, сотторго болгон ишеним аз экендигин адистер айтышууда. Ошентсе да Канат Исаевдин тарапташтары жогорку инстанцияга доо арыз менен кайрыла тургандыгын белгилешти.